Учурда ызык, анан кургакчыл болуп атат. Клубника, малиналарыбыз мына күнгө күйүп калып атат. Кандай кылабыз? Мына бизде азыр Фульвастар деген дары бар. Эң башкысы, жакшысы, бул тамырды күчөтүп берет сиздерге. Өзүмдүктүн данды байлоодо, чоңоюуда, сапатын чыгарууда эң жакшы препарат болуп айтылат. Урматтуу дыйкандар, азыркы учурда билесиздер, учурда ызык, анан кургакчыл болуп атат. Көп дыйкандардын ошол эле клубника, малина, жашылча жемиш тиккен адамдар, алма бактагылардыкы алмаларыбыз өспөй атат, клубника, малиналарыбыз мына күнгө күйүп калып атат, кандай кылабыз деген суроолор менен келип аткандарга бүгүнкү сиздерге жооп. Мына бизде азыр Фульвастар деген дары бар. Мунун ичинде 90%ы органикалык азыктар менен камтылган. Андан тышкары фульва кислота жана гумин кислоталары бар. Бул азыктын эң жакшы сапаты азыркы учурдагы өрчүй албай аткан тамырларды өрчүтүүгө, үстүн өстүрүүгө, мондай ызыктан, стресстен жашыл массасын көтөрүп берүүгө. Эң башкысы, жакшысы, бул тамырды күчөтүп берет сиздерге. Жердеги органикалык кыймылдуу микроорганизмдерди көбөйткөнгө бул эң жакшы нерсе. Себеп дегенде, жерде канчалык күрдүүлүгү жогорулаган сайын, ошончолук сиздердин түшүмүңүздөр көбөйөт. Бул азык негизи гектарына, 1 гектар жер аянт болсо, 10 литрге чейин капельный система менен берилет дагы, а эгер жалбырактан берсеңиздер, 10 литрге 30-40 граммга чейин кошуп, аралаштырып чачсаңыздар, эң сонун жыйынтык көргөзөт. Мунун бир эле ошол нерсени өстүрүүдө эмес, өзүмдүктүн данды байлоодо, чоңоюуда, сапатын чыгарууда эң жакшы препарат болуп айтылат. Эгер дагы бир жакшы, туура кеңештерди уккуңуз келсеңиздер, биздин кеңсеге келиңиздер. Биздики Талас шаары, Советская, Ломоносова көчөлөрүнүн кесилишинде КМЦ Кыргызстан офисине келсеңиздер, биз сиздерге, мен өзүм сиздерге кеңеш берип, сунуштап берип кетем.